Чүйдө эки автоунаа сүзүшүп, бирөө жолдун боюндагы үйдүн дубалына асылып калган. Милициядан кабарлашкандай, кырсык 27 августта болуп, эч ким жабыркаган эмес. Жакында бардык сырлардын бети ачылат. Матраимовдун өкүл баласы абактан кат жазды. Коррупцияга айыпталып камакка алынган Райымбек Матраимовдун өкүл баласы Мунарбек Сайпидинов абактан кат жазып, жакында бүт сырлардын бети ачыла турганын айтты. Анын каты өзүнүн соц тармактагы баракчасына жарыяланды. Катта ал Матраимовду өз атасындай сыйлап келгени, бирок ал анын өмүрүнө кол салганы айтылат. Ооба, мен аны өз атамдай сыйлачумун, өз атамдай жакшы көрчүмүн. Апамдан кийин эле ушул кишини сыйлачумун. Аллах күбө ушул сөздөргө. Бирок ал өз кызыкчылыгын аркалап менин өмүрүмө кол салууга чейин барды. Мындай зомбулукту душманымдын душманына да каалабайм. Бир гана Аллах билет менин жүрөгүмдө эмне болуп жатканын. Иншаллах кыргыз элим жакынкы күндөрдө бүт сырлардын бети ачылат деп айтылат катта. Белгилей кетсек, Мунарбек Сайпидинов 7 августта Орусиядан кармалып Кыргызстанга алып келинген. Ички иштер министрлиги анын жер сатууга байланыштуу коррупциялык иштерге айыпталып жатканын билдирген. Ажылдап кыйкыра бербеңиздер. Садыр Жапаров жүргүнчүлөргө кайрылды. Бүгүн 28 августта президент Садыр Жапаров Бишкек шаарындагы электро автобустар, газ менен жүрүүчү автобустарды тейлөөчү жайдын ачылыш аземине катышты. Бул тууралуу өлкө башчынын басма сөз катчысы Асхат Алагөзов билдирди. Анда мамлекет башчысы коомдук транспорттун айдоочуларынан шаарда тыгын жаратпоону өтүндү. Садыр Жапаров автобустун айдоочуларын аялдамаларга туура эмес токтоп жатышканын айтып, өзү да алардын айынан тыгында калганын билдирди. Ошондой эле президент жүргүнчүлөргө да кайрылып, шаарда жүрүү маданиятын сактоого чакырды. Шаар тургуну болобу же шаарга келген мейманбы айтор урматтуу жүргүнчүлөр, сиздер дагы коомдук транспорттун айдоочуларынын таң аткандан түн киргенге чейинки тынымсыз эмгегин баалашыңыздар керек. Ажылдап көрүнгөн жерден токтот эле токтот деп кыйкыра бербеңиздер. Бир гана аялдамадан токтой турганын эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Мурдагы маршруттук таксилердин заманын унуткула. Ал заман өттү кетти, болду эми кайра кайтып келбейт, деди ал.